Жаштар келечек ээлери. Азыркы күндө Кыргызстанда ар кайсы аймактан келип, башы биригип, чогулуп алып, алдыга умтулган улан кыздар бар. Алар окуп билим алуу аркылуу алдыга талпынса, кай бири коомдун ыргагына активдүү аралашып келет. Жаштар иштери Дене тарбия жана спорт мамлекеттик агенттигинин маалыматына алайык, Кыргызстанда 300дөн ашуун жаштар уюму каттоодон өткөн. Алардын арасынан 60-70 уюм активдүү иш жүргүзөт. Аркыл тармакка жана ар кандай өңүттө иш алып барган уюмдар бар. Кай бири билим берүү тармагында, дагы бири социалдык багытта ачылган. Байкалбаганы менен тамырын жайган демилгелүү жаштардын мамлекетке кошкон салымы зор. Убактыңды бекер коротуп жаткан учурда болуп калат жаштардачы. Ошондуктан бекер иштер менен алектенбестен бул коомдук уюмдун өзү айтып тургандай коомдук иштерди ошол уюмга биригип алып, каттоодон өтүп алып, ошо айылдын же кварталдын же ошол райондун маселесин чечүүнүн аркасында жүгүрөт да жаштар. Бул деген албетте айлык албаса дагы башка нерсени берет. Бул тажрыйбаны берет, эл менен таанышууну берет. Бул ошол коомдук саясий процесстердин жүрүшүнө түшүнүк берет. Кандай акыбалды, эмне өзгөчөлүк дегенчи. Ошол менен жаштар уюмдары аркылуу көптөгөн мындай кийин жетекчилер өсүп чыгат да. Ошол атайын мектеп. Өлкөдөгү уюмдун катарын Ала Тоо өнүктүрүү фонду толуктайт. Бул фонд 2 жылдан бери жаштарды 5 долбоордун негизинде окутуп, турмуштагы ар кандай тоскоолдуктарды аныктап, анын чечүү жолдорун жоюуну же алдын алууну үйрөтүп келет. Албетте бул түздөн түз эле коомго, өзүнүн жаштардын коомдун бир оңолуусуна салым кошот. Жана ошол жаштар дагы коомдо болуп жаткан көйгөйлөргө, социалдык көйгөйлөргө кайдыгер карабоого мүнбөйт да. Мындайча айтканда, жашынан баштап ошол коомдун көйгөйү менен кошо журулушуп, ошону чечкенге аракеттенип, мындай жакшы көз караш менен карап, кайдыгер мамиле жасабай, бир патриоттук сезимде, коомун сүйгөн, элин, жерин сүйгөн сезимди ойготуп, мындай ушул нерселерге абдан жакшы жардам берет деп ишенебиз. Бул 5 долбоордун экөөсү туура кесип тандоого багытталган. Дагы бири өспүрүм кыздарды кош бойлуу болуудан сактап калуу. Андан тышкары Бишкектеги жашылдандыруу жана тил үйрөтүү болуп бөлүнөт. Ар кайсы кесипте билим алып жаткан жаштар Бишкек менен Ош калаасында иштеп, окуп жана билгендерин өз ара бөлүшүп жатышат. Бизде Кыргызстанда жаштар абдан көп. Ушул коомдогу көйгөйлөрдү чечебиз деп аракет кылып жүрүшөт, өтө активдүү. Бирок аларга көбүнчө мүмкүнчүлүктөр жок да. Биз ошол балдарга, коомдогу көйгөйдү чечебиз деген балдарга болгон мүмкүнчүлүктү түзүп берип, жана аларга туура багытты көрсөтүп атабыз да. Жаштар борбор калааны жашылдандырууну каалайт. Өсүп келе жаткан муун өкүлдөрү Бишкекти Совет доорундагы жашыл шаар деген даражага жеткирсек деп тилек кылат. Окуп жаткан ыктыярчы жаштар бир маселени тандап алып, анын үстүндө иштеп чыгып, пландарын ишке ашырууга аракет көрөт. Ал эми фонд каражат бөлүп жаштарды колдойт. Бул иштин бардыгы мамлекеттин бийлик бутагы менен тыгыз биргеликте ишке ашырылат. Азыркы күндө шаарыбыздын абалы мындайча айтканда бир аз төмөнүрөөк, чынын айтсак. Ошол мисалы азыр айтсак, шаарыбыздагы көптөгөн бактарактар ооруп жатат. Алар дарыланбайт. Коомчулук тарабынан атайын деңгээлде көңүлдөр бурулбайт. Экологиябызда шаарыбыздын жашыл аймактары аябай эле азайып бартат. Ошондой эле өзүңүздөр билгендей шаарыбызда курулуштар аябай көп болуп, бактарактардын баары кыйылат. Парктарыбыз, сейил бактар аябай эле азайып кетти да. Ошол максатта бул көйгөйдү көтөрүп чыкканбыз да. Жакында гүлдөгөн шаар долбоорунун алкагында ремонт иштери жүрүп жаткан тарых музейинин аймагына чет өлкөдөн алынып келген гүлдөгөн бадалдардын көчөттөрү отургузулду. Долбоор жашылдандыруу муниципалдык ишканасы менен Ала Тоо өнүктүрүү фондунун ыктыярчылары тарабынан ишке ашты. 1 жыл мурда ушул жаштарды коомдун ичиндеги көйгөйлөрдү аныктап, аларды жоюу жолдорун окутуп үйрөтүү семинар тренингтер менен башталган. Ошонун негизинен проект жазганды үйрөтүп, көйгөйлөрдү аныктаганды үйрөтүп, мына ушул 5 проект утуп чыгып, 5 долбоор утуп чыгып. Мына ошол долбоордун бирөөсү азыр шаарды жашылдандыруу боюнча болчу. Мына ушул жаштар өздөрүнүн күчү менен буну ишке ашырып, мына ушул долбоорду баштоо алдында турат. Дайыма жашыл болуп гүлдөп турган Вейгел көчөттөрүнүн мекени Голландия.
Бишкекке алынып келип, мындан ары борбордук аянттын көркүн ачат. Жаштар 90 баш көчөттү атайын калыптарга отургузуп чыкты. Бул демилге Бишкекте билим алып жаткан ыктыярчы жаштарга таандык. Иш-чаранын башкы максаты коомчулуктун көңүлүн экологияга буруп, жарандарды Кыргызстандын борборун жашылдандырууга кайдыгер карабай, салым кошкула деген чакырык студенттер атайын долбоор жазып бак тигип отурат. Бул гүлдөгөн шаар ушул Бишкекте эме көптөгөн жашыл бактарды тигүү, гүлдөгөн бактарды тигүү болуп эсептелинет да. Ошо шаарыбыздын көркүн келтириш үчүн мындай көп жашыл болуш үчүн ошол багытта, ошол максатта негизинде ушул проектти жазганбыз. Ыктыярчы жаштар өлкөдөгү болуп жаткан маанилүү окуяларда мамлекеттик түзүмдөргө кол кабыш кылып келет. Көчмөндөр оюнунда аябай жакшы жардам беришти. Ошондой эле азыркы бизге Кыргызстанда биринчи жолу болуп жаткан жаштар жумалыгынын негизинде бизге жармаркалар өткөрүүдө, спорттук жактардан бизге жардам берүүдө бар. Ал эми Баткен жергесинде тактап айтканда Лейлек районунда жогорку класстарынын 2500дөн ашуун окуучулары кесип тандоо боюнча кыска мөөнөттүү окуудан өттү. Тренинг учурунда окуучулар 170тен ашуун ар кандай кесиптер тууралуу маалымат алышып, өздөрү жана өлкө келечеги үчүн алардын бирин тандоого багыт алышууда. Алыскы элет жериндеги жигердүү жаштардын келечектеги кесибине жол көрсөткөн бул маалымат бүтүрүүчүлөр арасында кызыгуу жаратты. Чыгаруу. Мисалы, ар кайсы университетте эмне деген бар. Окуунун жүрүшүндө алгач бүтүрүүчүлөр кесиптерге багытталган бир канча суроолорго жооп беришти. Мындан алардын кайсы бир кесипке шыктуу экендиги аныкталат. Окуучулар буга чейин болголоп тандаган кесибинен баш тартып, шыгына жана мүмкүнчүлүгүнө жараша башкасына багыт алышты. Аскер кызматкери чек араларда иштесем деп тыйык кылчумун. Бирок өзүм көркөм образ, актерлук ошол чеберчилик жактан чыгым бар экен. Ошол жака багыт алып, ушул тренингден таап алдым. Азыр эми актер болом деп чечтим. Уюштуруучулар окуучуларга келечекте өлкөнүн өнүгүшүнө салым кошкон кесип ээлери, белгилүү инсандар тууралуу айтышты. Ошондой эле бүгүнкү жана келечектеги актуалдуу болгон кесиптер жөнүндө кенен маалымат беришти. Буга чейин Кыргызстанда 170тен ашык кесип бар экенин билчү эмесмин. Мындан алдын өзүм дизайнер болом деп самачумун. Тигүү цехин ачып, өз салымымды Кыргызстан өнүгүүсүгө кошкум келет. Бүгүнкү кесип тандоодо ошо мен кандай кесипке ээ болушум, анан кандай кесип тандоо боюнча маалымат алдым. Мен ошол эле котормочу болгум келет. Лейлек районунун аймагында айрыкча чет тили, химия сабактары боюнча мектеп мугалимдери жетишпейт. Ал эми жаштар арасында бул кесиптерге кызыгуу аз. Мектеп бүтүрүүчүлөрү учурда престиждүү болгон кесиптерди тандашып, бирок анын окуусун бүтө албай же жумушка орношо албай калышат. Ошондуктан келечек тандоодо адашпай, алдыдагы 5 жылдан соң журт керегине жараган кесипке ээ болуу зарыл дешет уюштуруучулар. Нанотехнология өнүгүп атат, бүгүнкү күндө архитектура өнүгүп атат. Ошол эле биз бүгүнкү күндөгү кесиптерди эмес, биз келечектеги мисалы 5 жылдан кийин кандай кесиптер керек? Архитектор керекпи, же агроном керекпи, же зоотехник керекпи? Ошол тууралуу айтып берип атабыз жаңы кесиптерден. Бүтүрүүчүлөрдүн кесип тандоосуна багытталган долбоор Лейрек районунда башталды. Аны Ала Тоо өнүктүрүү борбору өкмөттүн алдындагы жаштар иштери, дене тарбия жана спорт боюнча мамлекеттик агенттиги менен биргеликте колдоого алган. Долбоор мындан кийин Нарын облусунун аймагында уланат. Бул маселе баарына эле белгилүү болуш керек. Көбүнчөсү эле ушундай ата энеси кыйнап коет, же болбосо өзүнүн мындай орынты бал деп коет го, ошол балга карап эле мындай туура эмес кесип тандап алышат да, туура эмес окууга тапшырып алышат. Көбүнчөсү эле айтып атышат, мисалы, орынтынын балы кандай болсо, мен ошого жараша окууга тапшырам депчи. Ал окуу сага ылайык келеби, ылайык келбейби, ага карабайт. Анан ошол окууга тапшырып алат да, анан 4 жыл бою ошо эмне боюнча окуп жатканын менен мындай түшүнбөй эле бүтүп кетишет. Эмне үчүн жаштар долбоорго тартылган? Мамлекет менен биргеликте иш алып барган фонд жаштар дем күчү, энергиясы менен көп нерсени тез арада өздөштүрө алат. Эң башкысы аларды туура жолго салып, багытын гана туура жакка буруш керек деген ишенимде. Бул долбоорду колдогонубуздун себеби жаштарда күч кубат, мүмкүнчүлүктөр көп. Ошол нерселерди туура пайдаланууга багыт берүү зарыл деп эсептейбиз. Азыркы күндө жаштар үчүн көп мүмкүнчүлүктөр бар. Аракет кылсаң берекет деп бекеринен айтылбаса керек. Окуп билим алып жаткан жаштар бош убактысын өз пайдасы үчүн чечсе болот. Ар бир жаш муун өкүлү терс көрүнүштөн оолак болсо, илим, билимге кызыкса жана бош убактысын текке кетирбей, жөндүү иш менен алектенсе баралына келгенде камчы салдырбайт.
Убакыт сааты келгенде жашоого көз токтоткон, тиш каккан жаштардын катарын толуктап, жашоодо кездешкен бийиктиктерди оңой аттап өтө алат. Улам Экеканбаев, Аскар Улан уулу, Коомдук 1 канал.